Баткенде аткесчилик менен ташылып келе жаткан 3 миллион сомдук дары-дармектер анықталды. Бул туралуу мамлекеттик бажы кызматынан билдирген. Маалыматка ылайык, Баткен бажысынын контрабандага жана бажы эрежелерин бузууга каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери чек ара кызматынын кызматкерлери менен биргеликте бажы мыйзамын бузуу фактысын аныкташты. Ош Баткен Лейлик автожолунун развилка жергесиндеги убактылуу түзүлгөн мобилдик постунда Кыргыз Республикасынын жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz Sprinter 414 үлгүсүндөгү уна каражаты токтотулуп текшерилген. Унанын жүк бөлүгүнүн Швейцарияда чыгарылган 6000 даана дары-дармек табылган. Товардын жалпы салмагы 1260 килограмм, баасы 3 миллион сомду түзгөн. Жүктүн эч кандай бажы документтери болгон эмес, медициналык дары-дармектер иштин бардык жагдайлары такталганга чейин кайрма дума жоопкерчилиги чектелген коомунун аймагына убактылуу сактоосуна өткөрүлүп берилди. Чогулган материалдар УКМКнын Баткен облусу боюнча башкармалыгынын Баткен райондук бөлүмүнө өткөрүлүп берилди.